Мына Мухагалида мынандай бир көлөң бар. Жаңа айтып кеттик кой, адам дос. Ол энди дос болгондон кийин бирөөдү бирөө иштей түшүнөт. Бирөөдүн кичкене еңсеси түшүн көрөп жүрсө, соган кичкене бир кубат берип, сонун мына кичкене бир жол берип, жол көрсөтүп, багана мына Кадилбек айткан сыяктуу алгы элдин арасында жүргөн керемет еңбек этип отурган адамдарды сону елге, халыкка тааныштырып, сону алга чыгаруу. Мен сол сыяктуу энди мен мынандай дейдин эди, эгер дос болотун болсо, сыйласатын болсо, курмет болсо, Мухагали адамды адам түшүнбөй бир ахирет. Ойлу жас түшүнүпсүң рахмет. Рахмет жассың кой, жалыны мол, жалыны мол жана да кубаты көп. Ойлу жас өлөң менин сырласымдай, сырлассам да кумарым жүр басылмай. Айтып өткөн акында арман бар ма? Жүрөгүнүн түбүнө кир жасырмай. Ойлу жас өлөң менин бар тынысым, жаксы сөзүм жаныйды калкым үчүн. Атак кууп, бак кууп, даңк кууп бирөөлөрдөн жүргөм жок артуу үчүн. Оңашада ойларын тыным эткен биздейлердин мыңы кеп мыңы кеткен. Бизде алардын балама бирине де улуга да санама иригеди. Калам тарткан казактын бәрі дагын. Абай бирок кайтадан тирили ме? Бах. Көрдүңүз бе? Сонда мына энди кезинде сонун ичинде тагы да бир калып кеткен нелер бар. Акындар бар ичинен тынып өткөн, акындар бар амалсыз бугуп өткөн. Сол өзү ар убакыттын өзүнүн бир керемет неси де болот, ар убакыттын өзүнүн бир адамды кейде жаңы айтып кеттиң сен сөзүңдү кәрим жөнүндө. Мисалы, а онун ичинде кандай ойлор кетти, онун ичинде кандай жоспарлар кетти. Энди мына адам тири жүргөндө осу достордун осындай керемет бир касиеттерин байкамай каласың. А? Сол өмүрдөн өтүп кеткенден кийин биз ак ширкынай сол солай эди ау, солай эди деп айтып эди ау, ак сону биз укпаппыз дейбиз. Сондуктан мына кичкентай камчынын сабындай гана өмүрдө осу достор бириңдин кадириңди бириң билип, бириңдин оюңду тереңдете билип, сол биздин казыркы заманыбызга ылайыкты алга карай умтулуу, өсүү. Жаңа айтып кеттиңдер, заман өзгөрдү, убакыт өзгөрдү. Ой айналай. А убакыт эмне керек кылып отур казыр? Эңбек эт. Үйрөн оңуңа да солуңа да. Мен сен бир энди моряксың ба, жок алды шоферсың ба? А оны саган ыңгайлысын исте. А бирөө врач, а бүгүндө бирөөлөр мал багып сол керемет элдин ырысын, этин, нанын көбөйтүп жатыр, нан өсүрүп жатыр, эгин эгип жатыр врач болсо да. Сондуктан мына энди калай деп айтабыз энди осунун баардыгын сиздер энди казыр саясатка карай буруп жибересиңдер. Жок, бурмайбыз. Ал айтпесе бул шынайы өмүр. Шынайы өмүр. А сондай азаматтар кимдин аркасында? Сол достордун сонун алдында эңбек этип жүргөн өнөгөлү, үлгүлүү адамдардын аркасында бул осундай жетистикке жетип отур. Сондуктан мен осундай достордун кайсыбыз болсок да, биз кез келген казактын баласы, мейли ол орус болсун, кәріс болсун, бирок дос болгондон кийин сол биринин кадырын бири билип, кандай ою бар, жүрөгүнүн түбүндө эмне жатыр, осун байкай жүргөн осу өтө кажет сыяктуу. Ай, бәрекелді. Мине үлкен бул мынакей осу бизге керемет күч берет, нәр берет.